Булбулдун тилин жаңылткан тил, торгойдун үнүн тарылткан тил. Төгүлгөн нөшөр өңдөнүп, төкмөлөр обон салышкан тил. Самандай кылып сапырып, замандын өзүн карыткан тил. Башка эмес, обого колду серметкен, оюңду көккө дегдеткен, 18 000 ааламды обону менен терметкен, Манасты жараткан тил. Атанын дээри, апанын мээри болгон тил. Бабага күч берген тил, балага сүт берген тил. Урматтуу замандаштар, кадырлуу кыргыз журтчулугу, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил мыйзамынын 30 жылдыгы менен баарыңыздарды, жалпыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бар болуңуздар, тилибиз көөнөрбөсүн, дилибиз көөнөрбөсүн.